Вай эле, эмне, ылдый жактагылар суу ичпей калат деп менин газонум өлүп калсынбы, э? Эй, башкалар менен менин ишим да жок. Менде суу бар, болду. Алардын суусун мен өчүргөн жокмун. Азыр брусчаткамды жалтырата жууйн. А менде газонго эмес, иче турган суу жок. Мына көрдүңөрбү, туугандар, бизде өз терисин гана ойлогон пенделер көп. Акыл эси ордундагылардын баары эле билип, туюп, сезип турушат: климат өзгөрүп атат, жанагы глобальное потепление деген неме бизге деле келди. Мына жылдан жылга суу тартыш болуп, мурункудай кышкысын бапылдата жааган кар деле жок, жайкысын болсо жылдан жылга ысыганы ысыган. Башка жерлерге караганда Орто Азия батыраак ысып атат деп дагы айтып атышат. Мөңгүлөр батыраак эрип, дарыяларга чоң таасирин тийгизип атат деп атышат. Ошондуктан, туугандар, азыр көчөдөгү кошуна менен эмес, чектеш казак, өзбек кошуналарыбыз менен дагы биргеликте сууга болгон мамилебизди тазартып, сарамжалдуу пайдаланышыбыз керек болуп атат. Сууну үнөмдөй билели, шалпылдатып, ары бери төгүп, ысырап кылбайлы. Кыргызда жакшы сөз бар: «Суу сыйлаган зор болот, суу кордогон кор болот», — дейт.